Эй, сулуу кыз, бир аз өзүңдү тааныштырбайсыңбы? Канча жаштасың, турмуш кургансыңбы дейт. Өзүм жөнүндө тааныштыра кетейин. Мен деген өзүм канча чоң эле катынмын. Балалар болсо мени мейиштет. Биз азыр бул чай иче турган жер. Шатыны коюп алып, чай ичебиз да биз дегенчи. Ошо чүйлүкмүн. Дагы эмне айтайын? Турмуш курганмынбы, курбаганымбы айтпайм. Эмнеге? Анан билип алсаң, анан күйөө телек болсом, ой, карадалы, анан балекет салекет же болбосо күйөөдөн чыктым десем, ой, бул деген эр албас же жер албас, бул деген неме депчи. Же күйөөдө болсо, ой, күйөөң болсо ушинтип жүрбөсүң анан деп, дагы бирдекени чыгарасыңар деп билем да. Лучше билбей эле койгула, жашына эле жүрө бересиңер. Жакшынакай жүрөйүн анан.